жиырма экинчи октябрь боюнча козголдук. Анын ичинде абдан кызыктуу нерселер жазылыптыр. Мисалы үчүн курал жаракты пайдаланып, булар пардром жасайбыз деп атышат. Костюмный стройго кандай десем, костюмный стройду сындырабыз деп атышат. И анан мамлекетке зыян келтиребиз деп атышат деген кызыктуу мындай берет экен. Эми ал берене макул конституция бар экен, бирок мындай доказательстволор жок да. Доказательстволор жок болсо деле ошол мындай оор күнөөлөрдүн баарын айыптап азыр предъявление кылып атышат бизге. Менин оюмча бул саясий заказ болуп атат. Анткени следователь башында свидетель катары мени алып келген. РОВДдан кийин РОВДдан кечке күттү өнө жактан качан кайсы эмнеге переквалификация болот деп. Акыры мени эми кылмышкер деген кылмышкер катары постановление токтомун чыгарчу. Ошол боюнча бүгүн мына сот болуп атат. Эми азыр сот кетти, ойлонойун деп же эки айга камайт, же үй камагына алат.